Ассалому алейкум, урматтуу таш көмүрлүктөр! Биз азыр мынакей Таш көмүр садака биригүүнүн офисинде турабыз. Ырсалиев Алмаз инибиз бөйрөгүнөн кыйналып, азыр Бишкекте гемодиализде жатат. Кудай буюрса, жакынкы аралыктарда ушул операцияга даярданып жатат. Өзүңүздөр билгендей, биз май айында Таш көмүрдүн элинин атынан топтоп 36 700 сом алып барып бергенбиз. Азыр мынакей Россиядан дагы биздин жигит кыздар тыйын жөнөтүшкөн экен. Ошону мынакей Алмаздын апасына тапшырып коюуга уруксат бериңиздер. Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун. Рахмат, агай, сага, ушул садака фонддун жааматына рахмат айтам. Ушулардын ишине ийгилик болсун, ден соолугу чың болсун, бала чакалары менен аман болсун. Ушу алыста жүргөн балдарыбыз, кыздарыбыз аман болсун, ден соолуктуу болсун, иштери ийгиликтүү болсун, тапкандары берекелүү болсун. Алла ыраазы болсун, балдарым, силерге рахмат, ыраазымын мен силерге. Шыпасын бериң. Шыпасын берсин. Кудай ушул шыпа берип, балам аман эсен аяк кетсин. Ыйлап. Болду, болду, сабыр.